Буга чейин Камчыбек Ташиев эл алдына чыккан сайын криминал менен аеосуз күрөшөм. Мамлекеттик кызматта таза адамдар гана иштейт деп убада берип келген. Бирок иш жүзүндө, анын жакын чөйрөсүндө криминалдык дүйнө менен тамырлаш адамдардын жүргөнү чоң суроо жаратат. Мунун эң ачык мисалы Жогорку Кеңештин депутаты, Ата журт депутаттык тобунун төрагасы Нурланбек Азыгалиевдин чуулгандуу иштери болду. Үстүбүздөгү жылдын 15 мартында Нурланбек Азыгалиев депутаттык мандатын тапшырды. Сырттан караганда бул өз каалоосу сыяктуу көрүнгөнү менен, анын артында ачыкка чыгып кеткен криминалдык байланыштары турат. Азыгалиев депутаттык мандатка жетишүү үчүн Ташиевдин жана криминалдык авторитеттердин колдоосун ачык эле колдонгон. Маселен, 2021 жылы Азыгалиев мыйзамдагы ууру Камчы Асанбек менен тыгыз байланышта болуп, Атүгүл Бишкек шаарында чогуу теннис ойноп, бейрасмий жолугушууларды өткөрүп турган. Дал ушул жылы криминал жана Ташиевдин колдоосу артында депутат болгон. Атүгүл Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары болуп шайланган. Мындан тышкары, депутаттын Фейсбуктагы баракчасында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү Нукутай Каймана ысымдагы Нурланбек Молдокулов менен түшкөн сүрөттөрү анын криминалдык чөйрө менен канчалык деңгээлде тамырлаш экенин далилдеп турат. Бирок Ташиев кызматтан кеткен соң Фейсбуктан бул фотолорун өчүрүп салган. Жогорку Кеңешке шайлоо учурунда Азыгалиев Карабалта шаарындагы Серый кардинала тыккан. Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү катары каттоодо турган Урмат Айткуловдун мүмкүнчүлүктөрүн кеңири пайдаланган. Анын каймана аты Уймурун. Кылмыш дүйнөсүндө Джинди Коля каймана аты менен таанылган Калыбек Нуркажоев мурдагы Крим төбөл Камчы Көлбаевдин жакын үзөңгүлөштөрүнүн бири катары белгилүү. Ал Нурланбек Азыгалиев үчүн жакын адамдардын бири болгон. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. 3 баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим. Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын суранамын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам бериңиздер, суранамын. Өздөрү үчүн спорттук иш-чараларды уюштуруп, Ага Көлбаев жана Азыгалиев катышкан. Мындай иш-чаралар тар чөйрөдөгү таасирдүү топтордун байланыштарын чындоо жана тийиштүү тапшырмаларды аткаруу үчүн аянтчы катары кызмат кылган. Азыгалиевдин мандатын тапшыруусуна криминалдык байланыштары гана эмес, парламент ичиндеги интригалар да себеп болгон. Ал депутаттарды 01 жана 02 деп бөлүп, көшөгө артында оюндарды жүргүзгөндөрдүн бири болгон. Бул аракеттер бийликтин вертикалын алсыратууга багытталган кадам катары эсептелет. Ал тургай мандатын тапшырар алдында 6 мартта Карабалтадагы Улар ресторанында 500дөй адамга ифтар берип, өзүнүн таасирин сактап калууга акыркы аракеттерин көргөн. Эми Азыгалиевке байланыштуу Ташиевдин жоопкерчилиги тууралуу сөз кылалы. Криминал менен аеосуз күрөшөрүн жар салган Ташиев кантип өзүнүн Ата журт депутаттык тобунун башына мындай шектүү адамды алып келди. Азыгалиевдин Көлбаев менен теннис ойноп, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен дос болуп жүргөнү тууралуу маалымат Ташиевде болгон. Бул жагдай анын криминал менен күрөшү тандалма мүнөзгө ээ экенин, айрым өз адамдарына келгенде көз жумуп коерунун далил болуп эсептелет. Эл Ташиевден жалындуу куру сөз эмес,
Азыгалиев сыяктуу криминалдын колдоосу менен келгендерге карата реалдуу чараларды күткөн. Бирок анын пайдасына иштеген, криминалдашкан чиновниктерге крыша болуп келгени билинип калды. Эгер Ташиев чын эле криминалга каршы күрөшсө, анда тазаланууну өзүнүн тегерегинен баштамак. Жыйынтыктап айтканда, Нурланбек Азыгалиевдин мандатын тапшырышы бул жөн гана бир депутаттын саясаттан кетиши эмес. Бул Камчыбек Ташиев убада кылган тазалоо операциясынын канчалык деңгээлде эки жүздүүлүк менен коштолгонун көрсөткөн чыныгы жүзү. Ташиев трибунадан криминалдын тамырын 40 кабыз деп кыйкырып жатканда, анын оң колу Азыгалиев криминалдын төрүндө отурганы бул кыргыз элинин бетине түкүргөндүккө барабар. Кантип эле өлкөдөгү ар бир адамдын кадамын көзөмөлдөгөн темир генерал өзүнүн эң ишенимдүү адамынын криминалдык окуяларын, Нукутай сыяктуу ОПГ мүчөлөрү менен кучакташып түшкөн сүрөттөрүн жана уй мурун атыккан Крим чөйрөнүн өкүлдөрү менен иштешкенин билбей калсын. Албетте билген. Бирок Ташиев үчүн мамлекеттин тазалыгы эмес, өзүнүн саясий кызыкчылыгын коргой турган, криминалдын акчасы жана таасири менен шайлоо тагдырын чече турган Азыгалиевдей тил алчак куралдар керек болгон. Ташиевдин күрөшү бул тандалма күрөш. Ал бөтөндөрдү криминал деп камап, өзүнүн криминалдарын парламенттин төрүнө алып келип, спикердин орун басары кылып отургузганга чейин барган. Бул элдин ишенимин сатып, мамлекеттик коопсуздукту криминалдын колуна салып бергендик. Ташиев кызматтан кеткен соң, Азыгалиевдин мандатынан ажырашы, анын чыныгы крышасы ким болгонун тарых алдында далилдеди. Бүгүн коомчулук Ташиевдин куру сөздөрүнөн чарчады. Элге крышалык кылган генералдар эмес, криминал менен чындап күрөшкөн таза бийлик керек. Азыгалиев сыяктуулардын кетиши бул тазалануунун башталышы гана. Ал эми аларды калкалап, жогорку кеңешке алып келгендер эртелигеш тарыхтын жана мыйзамдын алдында жооп берери шексиз. Ташиевдин колундагы криминалдык куралдар сынып баштады. Демек, анын саясий шоусунун да көшөгөсү жабыла турган мезгил келди. Лидеров ОПГ, воров в законе и других не будет в нашей стране. Это раз и навсегда пусть запомнят все. Hazırlık bulbuydu, köl bulbuy. Kamkordu körgüne kalkına. Peyini keninde kim bulbuy. Şağılı bulbuydu, zo bulbuy. Şairı bulbuydu, el bulbuy. Jelkeni geçsen da ton bulbuy. Yetekli geçsen de cenk bulbuy. Taldı bir geçsende kan bulbuy. Жалгыз bir atlandı çan bulbuy. Jar bulanı ve su bulbuy. Tanan жалгыз özü çu bulbuy. Beş toğul bulbuydu jay bulbuy. Peyli tar adamdı bay bulbuy. Köp bulup yıldızdı